Бул Данек деп аталган эс алуу борбору Жалал-Абад шаарында алгачкы мамлекет тарабынан курулган жайлардын бири болуп эсептелет. Ушул тапта курулуш иштери аягына чыгып калды, аз күн ичинде пайдаланууга берилүүнүн алдында турат. Оюнзок борбору Спутник кичи шаарчасында жайгашкан. Заманбап болуп өткөрүлгөн эс алуу жайдын ичинде 20дан ашуун аттракцион бар. Эң ириде балдардын коопсуз эс алып ойносу үчүн шарт түзүлгөн. Бул автоматтык жабдууларды биз чет мамлекеттен алып келдирдик. Бул жабдууларды өздөрүнүн өкүлү келип, фирманын өкүлү келип, өздөрү монтаж кылып кетишти. Анан бизге ишенишпеди. Өздөрү келип монтаж кылып, өздөрү текшеришип, анан испытаниядан чыгарышып анан кетишкен. Бунун монтаж кылышы да өтө татаал экен. Алар өздөрүн гана специалисттер келип монтаж кылып кетишти да. Бизге жандырып иштетишти гана үйрөттү. Балдар ойночу борбор Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен курулду. Ага жалпы 74 миллион 300 миң сом сарпталган. Ал бир эле учурда 400гө жакын баланы кабыл алат. Балдар комплексиндагы куруп бүтүрдүк бүгүнкү күндө. Жалпы бул жерде бирдейинен 400-500 бала бирдейинен кабыл алса болот. Андан сырткары ошол эмеректердин бир оюндун бир 15-20 түрүнө эске алынып, бүгүнкү күндүн акыркы үлгүдөгү мебелдерин койдук. Буга чейин калада мындай оюн зоок комплекси болгон эмес. Эми бөбөктөр 4 мезгил бою жылуу, жабык жайда ойноп көңүл ача алат. Түшкөн каражат шаар казынасын толтуруп турат. Аны менен бирге 10 адамга жумуш орду түзүлөт. Ушулдоңду объектилердин курулушу менен калаанын инфратүзүмү да көркүнө чыгууда. Эми жаңы салынган жайларга аяр мамиле жасап, аздектеп сактоо жарандардын колунда. Жаңылай Болотбекова, Мамат Кадыр Маматалиев, Жалал-Абад облусу.